Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшевич маалымат бермекчи. Түз абадон ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордун Ош ТВ, Ынтымак ТВ, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу менен Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кыргыз улуттук кабар агенттигинен дагы көрүп уга аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба об эпидемиологической ситуации в Кыргызстане на сегодняшний день. Об этом нам расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсүнбаев Нурболот Төлөшевич. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, областные медиа-центры, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Кыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, 1 радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Нурболот Төлөшевич, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, 27 апрелге карата эпидемиологиялык маалыматка көңүл бурсак, бир сутка ичинде жалпысынан 25 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 2, Ош шаарынан 2 бейтап, Ош областынан 1, Жалал Абад областынан 4 бейтап, Нарын областынан 16. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс чыккандыктан булар сакайып кетип үйүнө чыгарылды. Жалпы республика боюнча 395 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. 20-жылдын 27 апрелине карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 13 учуру катталып атат. Ош областында 1, Ош шаарында 1, Бишкек шаарында 6, Чүй областында 2, Нарын областында 1 жана Ысыкөл областында 2 учур кошулду. Ушул 13 учурга токтоло кетсек, 2 учурунда бу чет жактан келген биздин жарандарга байланыштуу болуп атат. Мынакей бир учурунда ошо Россия Федерациясынын Соль-Илецк деген шаарында ошол жерде бир айдан ашык ошол жерде туруп, бияка келгенден кийин чек ара өтмөктөрүнөн өтүп атканда ошо анализдерди алып, текшерип, ошол жерден бул коронавирус боюнча деген баягы күмөндөп, бүгүн ооруканада жаткызылып, анализи тастыкталып, дарылоодо болуп атат. Дагы бир экинчи учуру бар. Бул дагы Новгород шаарынан келген экен, Россия Федерациясынан келип, өзү да бул жерден жанакындай сыркоолоп калып, ошо анализдери положительный чыгып калды деген дарыланууга алган. Эми мына ошондон жанда үйүндөгү контакттардын бирөөсү бүгүнкү күнү ооруп калып атат. Дагы ичинде биздеги 3-чү үй бүлөлүк дарыгерлер борборунан деген дагы баягы биздин медицина кызматкерлери ошол жерден анализдери положительный болуп дарыланууга алынды эле. Ошонун контакт болгондор дагы бир экөөсү ошол үй бүлөлүк контакт болуп, мына бүгүнкү күнү ошол биз дагы ошол атайын дарыгерлик көзөмөлгө алып дарылоого алып атабыз. Бүгүнкү күндө ошо 13-үнөн деген 2 дарыгер, 1 медсестра катталды. Калгандары болсо ошо үй шартында же болбосо кандайдыр бир тыгыз баягы COVID-19 менен тастыкталган оорулар менен контактта болуп, мына бүгүнкү күнү ооруканаларга келип, мына биз дарылоого алдык. Жалпы Кыргызстан боюнча тастыкталган COVID инфекциясына бүгүнкү күнгө ошентип 695 учур катталып атат. Ичинде Жалал Абад областында 111, жалпы Ош областында 160, Ош шаары 110, Чүй областында 46, Бишкек шаарында 164, Баткен областында 8, Нарын областында 86 жана Ысыкөл областында 10 учурга жетти. Жалпы катталган учурлардын ичинен 373 аял киши болду, 322 эркек. Жаш боюнча алганда ошо 15 жашка чейинки балдар 84, анын ичинде 1 жашка чейинкиси 4, 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 19, 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 191, 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 248,
жана 55 жаштан жогоркусу 153. Ошентип 695 учуру катталып, ошолордун арасынан ушу стационарда бүгүнкү күнү калганы 292, дарыланып жатышат, оор абалда турганы 12, жандандыруу бөлүмдөрүнө жаткызгандары 7, орточо оор абалда турганы 22 бейтап, канааттандырарлык жана оорунун белгиси жоктору 258 мына дарылоодо болуп жатат. Каза болгондор 8. Бүгүнкү күнү лабораториялык тастыктоого келген 47.319 анализдер келген үлгүлөрү. Ошолордун текшерилип 46.627 жыйынтык берди. Калганын иштеп аткан учурубуз. Бүгүнкү күндө ушу лабораториялык жол менен тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны 2753 адам болуп атат. Булардын баары тең тыкыр медициналык көзөмөлдө турат. Лабораториялык изилдөөлөрдүн баарын жасап, ошол жерде кармап туруп атабыз. Республика боюнча обсервацияда турган адамдардын жалпы саны бүгүнкү күнү 1044 түздү. Уважаемые соотечественники, вашему вниманию эпидемиологическая информация на 27 апреля 2020 года. За сутки из стационаров республики выписано 25 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в Бишкеке 2, в Волжской области 1, в городе Ош 2, в Джалабадской области 4, в Нарынской области 16. При выписке результаты анализов на коронавирус у всех отрицательные. Всего за весь период с выздоровлением по стране выписано уже 395 пациентов. На 27 апреля 2020 года по республике зарегистрировано 13 новых подтвержденных случаев COVID-19, из которых в Волжской области 1 случай, в городе Ош 1 случай, в Чуйской области 2 случая, в городе Бишкек 6 случаев, в Нарынской области 1 случай и в Иссыкульской области 2 случая. Вот. Из этих 13 выявленных новых случаев 2 случая связаны напрямую с завозом инфекции из-за границы. Так вот, приехал к нам наш гражданин из города Соль-Илецк Российской Федерации, где они на границе задержались более чем на 1 месяц. Вот, при въезде в нашу страну были проведено лабораторное тестирование, и вот у него был выявлен коронавирус, и мы его взяли на госпитализацию. Второй случай также был связан с завозом. Здесь наш гражданин приехал из города Новгород Российской Федерации. Здесь ему был поставлен диагноз коронавирусной инфекции, он находился на лечении. Вот сегодня мы выявили положительный результат коронавирусной инфекции у одного из близких контактов по дому. Вот. 2 случая идет заражение в семье. Это вот 2 сотрудника Центра семейной медицины номер 3 в городе Бишкек. Они заболели, был выявлен коронавирус. И сегодня вот 2 случая контактных по семье получается. Вот. Из них 2 медицинских работника, 2 врача вот из 13 и 1 медицинская сестра. Вот в таком плане. Таким образом, в Кыргызстане вот зарегистрировано всего 695 подтвержденных случаев, из которых в Джалабадской области 111 случаев, в Волжской области 160, в городе Ош 110, в Чуйской области 48, в Бишкеке 164, в Баткенской области 8 случаев, в Нарынской области 86, в Иссыкульской области 10 случаев всего вот из всех выявленных случаев. Из зарегистрированных всех случаев 373 составляют женщины, 322 мужчины. По возрасту дети в возрасте до 15 лет 84 случая, из них до года остается 4. От 16 до 19 случаев, от 20 до 35 лет 191 случай,
И от 35 до 55 лет число случаев составляет 248. 55 лет и старше 153 всего пациентов. На сегодня из всех выявленных случаев в стационарах находится 292. В тяжелом состоянии находится 12, из них в реанимации 7. Средней тяжести 22 случая у нас. В удовлетворительном и бессимптомном таком состоянии 258 пациентов. Умерло 8, выписано 395, я еще раз повторюсь. Продолжаются лабораторные исследования. На сегодня количество образцов, поступивших на исследования, составляет 47 319, из которых уже исследовано 46 627 образцов. Вот. Количество контактных, которые находятся сегодня под тщательным медицинским наблюдением и лабораторным тестированием, 2753 человека. На обсервации по Кыргызстану находится 1044 человека, которым проводится лабораторное тестирование и медицинское наблюдение. Спасибо, Нурболот Толешевич. Вопрос такой. Общественность опасается, что люди скоро останутся без поликлиник, так как все медики будут заражены. Какие варианты решения Минздрав придумал на случай такой ситуации? Но на сегодня таким опасениям пока места нет, потому что все наши центры семейной медицины функционируют. Вот. Есть, конечно, некоторые осложнения, но они под контролем, там проводятся эпидемиологические расследования, принимаются меры по защите медицинских работников. И как бы варианты решений на осложнение ситуации, они всегда есть, они прорабатываются, но на сегодня этот вопрос пока не стоит, потому что эпидситуация на сегодня под строгим контролем. Вот, процесс идет в управляемом таком ракурсе, и вот пока опасений пока не должно быть. А в случае, если после снятия карантина начнется новая волна заражений, и оно приобретет массовый характер, кыргызстанцев вновь закроют на новый карантин? Вы знаете, карантин — это одна из тех радикальных мер, которые вот из опыта и других стран, и в Европе, и в самом Китае эти меры дали действительно вот такой хороший эффект в таком плане. И это пространственное разобщение, вот эти социальное дистанцирование, они, естественно, дают возможность взять ситуацию под контроль и предотвратить очень много случаев заболевания. И если же после снятия карантина будет какая-то новая волна, то, естественно, если она приобретет, как вы сказали, массовый характер, то применение карантинных и обсервационных ограничительных мер, это будет опять как бы необходимой мерой. Но я думаю, на сегодня эпидситуация пока таким образом идет, что о новом карантине пока что тоже, наверное, преждевременно говорить. Есть ли в стране случаи повторного заражения коронавирусом? На сегодня у нас в стране из тех случаев, которые мы выявили и пролечили, случаев повторного заражения коронавирусом нету. Ошо Кытайдан келген дарыгерлер Кыргызстандын медицинасынын ишине кандай баа беришти? Деги эле кыргыз дарыгерлердин коронавирус менен күрөшүүдөгү кандай кемчиликтерин жана артыкчылыктарын белгилешти? Ошол боюнча кененирээк айтып бересизби? Мына бүгүнкү күнү ушу саат 12-де ушу Кытайдан келген дарыгерлердин тобу кайрадан мекенине учуп кетип атышат. Ошо бир нече жанакындай брифинг кылып, биздин кызматкерлер менен жолугушуп, пикир алмашуулар болуп турду. Мындан тышкары атайы дистанттык түрдө деген окутууларды да өткөзүштү булар. Ошондой эле бир эле учурда ошо 700дөн ошо 2000ге чейинки биздин дарыгерлер жанакындай онлайн окутууларга кошулуп турганы белгилүү болду.
өтө көп суроо жооптор да болуп атты. Ошол кезде баардыгына ошо жооп алганга мүмкүнчүлүк болду. Эми өтө көп суроо болгондо дагы ошол аракет кылышты бул жанакы дарыгерлер тобу. Ошондо биздин жасап аткан иштерге берген бааларына токтоло кетсек, дарылап аткан учурлардын баарын ошо биздин колдонмолор ушу эл аралык стандартка ылайык экенин айтышты. Шарттарды деген жакшы эле түзүлүп, жакшы иштер алып барылып атат деп айтылды. Биздин дарыгерлердин, дарылап аткан дарыгерлердин деңгээлдери жогору экендигин дагы өзгөчө белгилеп кетип атышты. Мындан тышкары биздеги лабораториялык шарттарды да көрүшкөн. Биз баягы кандайдыр бир эл аралык стандартка ылайык иштерди алып барып жаткандыгыбыздарды айтышты. Бир аз кемчилик катары эмес, булардын жанакы байкоолоруна алып келсек, ошол карантин шарттарын кичине бегирээк кармашыбыз керек экен. Ошону дагы тактап айтышты. Ошол кезде өзлөрүнүн тажрыйбасына токтоло кетсе, ал жерде карантин дегенде өтө мындай толук шартта ошо карантин шарттарын сактадык деп айтып атышат. Бүт жана камсыздоо маселелерин башкасын баары чечип, ушул жагына көңүл бурсаңар, карантинди жанакындай ограничение бергенде ошону так кармашыңыздар керек дегендерди айтты. Дез режим боюнча дезинфекциялык режимдерибиз туура экен. Ошол дезинфекция дагы аябай жанакындай таасирин жакшы жагына берет деп ошолорду айтышты. Бирок дагы келип кетип, ушинтип өз тажрыйбаларыбызды мындай бөлүшүп турганга даярбыз деп өзлөрүнүн мындай кеңештерин айтып, мына кечээ дагы чоң брифинг болгон. Ошол жерде кеңир пикир алмашуу дагы болду. Өзүбүздүн профессионалдык суроолорго дагы ошол жерден жооп алганга аракет кылып, брифинг бүткөндөн кийин дагы ошол жерде жолугушуп, мындай кеңир пикирлешкенге дагы бир мүмкүнчүлүктөр болду. Акыркы суроо, эгерде мүмкүн болсо расмийтилде, сегодня не проводят операции и не реанимируют других больных. Когда больницы начнут функционировать полноценно? На сегодня этот режим, я бы сказал по-другому, в плановом порядке немножко было придержано, а все экстренные, все срочные вмешательства, они на сегодня проводятся. И когда режимы будут меняться, то наши больницы всегда готовы к оказанию медицинской помощи в любом объеме. Спасибо, чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Усимбаев Нурболот Төлөшович маалымат берди. Түзүү эфирден сиздер бизди ЛТР, КТРК Ала Тоо 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон Ош ТВ, Ынтымак ТВ, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан, Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп угалдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.